Бисмилля, альхамдулилля. Бүгүн январь 27си, канчасы болуп калды, жума күнү да, кыскасы, 2023-жыл. Бизге кайрылган муктаждар, иштешебиз го, ошо муктаждардын 90 пайызы негизи мындай көбү намаз окубайт, динди жакшы түшүнбөйт, аталары, акалары, күйөөлөрү үйрөткөн эмес. Андан сырткары ушу муктаждары көбүрөөк кыжаалат кылып ойлондуруп, дин жөнүндө ойлонгону мындай убактысы да аз болуп калабы, ушундай да, кыскасы. Негизи го муктаж эместер деле көпчүлүгү негизи мындай динде эмес негизичи. Бирок ошолорго бир гана продукты гана бербей, анча мынчасына намаз окуйм деген намаз китеп беребиз, ороном дегендер болуп калат, жоолук салынам дегендер болуп калат. Ошо алып берген учурлар болот, алып берем дегендер да бар дагы деле. Анан ошол эмне дейт эле, курсакты гана ойлобой, өзүң ыра көргөндө башка бирөөгө ыра көрмөйүнчө ыйманың толук болбойт деп хадисте келет. Биз аларга курсагын гана эми кес кесте тойгузбай, алардын ыйманын, намазын, бейишке киришин да биз ойлошубуз керек. Любой адамды ойлошубуз керек негизи. Ошого ушундай кечээ күнү акчадан мындай китеп алганбыз. Ошо намаз китептерин сырткары бул китептерди эми жазып беребиз буюрса. Жазып бербесе, кайтпай калат, кимде экенин билбей каласың. Алла, такыба аял, көбүнчө аялдарга тиешелүү китептер, эркектин аялынын милдеттери, аялдын көркү амалда, кичинекей мусулман балдар үчүн суроо жооп так, муну окудук. Алланын 99 кереметтүү сыпаттары, канткенде рызкы мол болот. Так, фикх китеби өтө зарыл китеп. Алайчы Сейитбектин ыйман бутактары китептери өтө зарыл. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айткан, ыймандын 70тен ашык, башка риwаятта 60тан ашык ыйман бутактары бар деген да. Анын ичинде эң улуусу ла илаха иллаллах деп айтуу, эң төмөнкүсү бул жолдо турган башкаларга зыян берген бир нерсени жолдон тазалап алып коюу деген. Ошол бул ыйман бутактарын билбесек, өтө жаман, ыйманыбызды толукташыбыз керек. Адам адеби, бакыт ордосу, үй бүлөлүк маселелер бар экен. Адам адеби, так, бакыт ордосу. Анан дагы даяр болбой туруп үйлөнбө деген китеп бар экен. Аны алып, өзүм жаныма эле алып, өзүмдүн жаным акчаман эле ошо китеп буюрса алабыз. Ал жерде, ал китепте эркекти кантип тандаш керек, будущий мужду, ошол жөнүндө бар экен. Ал китеп бирөө эле экен да. Ошол, ой, субханалла, негизи 2015-жылдан баштап ушундай китепкана ачуу ниетибиз бар болгон негизичи. Эки миң немеден бери, 2018ден бери бир кыйла китеп алганбыз. Бизден окуп алып кетип, медресенин кыздары деле окуп алып кетип жүрүшкөн бизденчи. Ошол китепкана, исламский китепкана, кымбат кымбат, жакшы жакшы китептер көпчүлүк ала алышпайт, билишпейт дегендейчи. Жалал Абадтан ушундай китепкана ачып калсак, жакшы болот эле, иншалла. Ушундай китепкана ачылып калса, каалаган студенттер келип жазылып, 500 сомдук, 1000 сомдук китептер алып кетип, үйүндө 10 күн, 5 күн окуп дегендей. Анан үйрөнүп, анан кайра окуп бүткөн алып келип берет эле. Ошого сураныч бар эле. Ушундай кимдин үйүндө окулуп бүткөн китептер болсо, окулбай жаткан китептер болсо, бизге бериңиздер. Биз ушинтип запись менен каалоочуларга окуган беребиз, иншалла. Ар кандай ушу диний китептер, ыйманга байланыштуу китептер. Ошондой эле жок, ушу мен ошолорго китеп алып беремин деп тыйын которсоңуздар болот. Мисалы үчүн, ушул китептер намаз китептери менен кошо видеодо көрүнгөн 6000, 7000ге жетпеген акча калды да. Китеп кымбат, 400 сом, 500 сом турат. Мисалы, мыналарчы, мына китептер 400, 500, 600 турат да. Жакшы китептер ушундай турат, 500, 600, 1000 сом турат. Субханалла, адамдар курсагын гана ойлоп жүрүшөт, бейишке кирүүнү, тозоктон кутулууну ойлогондор аздай сезилет да. Талаш тартышта жүрөбүз баарыбыз, дүйнөгө берилип кеттик. Эй Алла, баарыбызды. Алла Таала Куранда айтат экен да, мусулман болуп жашап, мусулман болгон абалда өлгүлө дейт. Биз болсо өзүбүзгө ар кандай статустарды, кесиптерди жүрөгүбүзгө байланып алганбыз, байлап өтө көп. Аллах Таалам бизди салих амалдарыбызды көбөйтсүн, акырет байлыгы, сооп иштерибизди көбөйтсүн. Динден ыйык, улук эч нерсе жок, калганы баары өтүүчү, кетүүчү. Ассаламу алейкум.